Geldik he. Assalamu alaikum, ardaklı telegörüşler. Mintep cazda geldi. Bir neçe vaktan beri sizlerle görüşmeyim. Mintep kayradan efir arkulu görüşüp duruz. El arasında dürbölöngdü sözler jürüt. Ağa özünüzdör de panika aldırmağınızlar. Bar tınç, bar jakşı, bar oydu oğuday. Mintep ayılda dile turmuş tirichilik öt jatat. А мен келген айыл болсо Төлөс айыл аймагы, бул жакта азыр мени айыл өкмөт күтүп турган кези. Адыл ага. Ассаламу алейкум Адыл ага. Кандайсыз? Жакшы күтүп калбадыңызбы? Жок, жакшы эле. Күттүрүп койбадыңбы? Жакшы. Айылда жашаган анан? Айылда жакшы. Айылда кадимки эле турмуш өтүп атат тең. Өтүп атат. Кудайга шүгүр жакшы. Айыл кыдырып турасыз. Айылга чыгып элдер менен мына жаз келди. Элдер менен жолугушуп элдердин кандай көйгөйлөрү бар ошолорду угуп. Эми бул Төлөс айылында канча калк жашайт? Бүгүнкү күндө канча кожолук бар? Төлөс айыл өкмөтүндө 2020 жылдын 1 январына 22586 жашоочу катталды. 4009 кожолук бар. 9 мектеп бар. 6 бала бакча бар. 2 почта бар. Демек бүт эле социалдык объекттер бар. Бар. Элдин кызматында. Элдин кызматында. Эми бул элге кандай шарттарды түзүп берип атасыздар? Дагы да жашоону жеңилдетүү максатында. Эми бүгүнкү күндө биз ушул айылдык кеңештин чечими менен элдердин ушул арызын угуп, бүгүнкү да таза суу маселеси эң негизги көйгөй болгон. Жол маселеси, мына өткөнкү жылы ушул айыл өкмөтүнүн бюджетинен жана демөөчүлөрдүн колдоосу менен 3 километр жолду асфальт төшөдүк. Быйылкы жылы дагы 3 километр буйруса, айыл өкмөтүнүн бюджетинен 3 миллион акча бөлүндү. Демөөчүлөр тарабынан азыр 5 миллион акча топтолуп, мына баштар алдында турабыз. Анан таза суу маселеси, суугат суу маселеси, мына азыр жаз келди, эгиндер суу үчүн ирригация боюнча ушул 800 миң акча каражат бөлүнүп. Демек элдин көйгөйү бюджеттен чечилип атат. Аракет кылып атабыз. Адыл эке, Нуруз дагы болуп калды. Майрамдык маанай жокко. Эми өзүңүздөргө мына белгилүү болгондой, бүгүнкү күндө бир аз бир себептер менен мына тыюу салынып калды. Ошон үчүн биз дагы ушул майрамдык нерселерди кыскарттык, бирок кичине-кичине ар бир коллективдер өздөрүнчө даргачылыгын көрсөтүшүп атат. Чакан-чакан өздөрүнчө сүмөлөк кылып, э, Нуруз майрам кылыпчы. Бүгүн бул айда барбы негизи? Бул айда бар. Ооба. Кичине бир ушул нерелерди уюштурушуп. Сүмөлөк кылгандар бар экен. Сөз барып көрөбүз. Анда өзүңүз айткандай өзгөчө инсандар бар дедиңиз эле. Ошолорго мен барайын, сапарлайын анда. Жакшы болот. Жол көрсөтүп коесуз бизге. Жакшы болот, жүргүлө. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Саламатсызбы? Саламу алейкум. Жакшы. Казбек, мен эртең менен айтып койгон болчумун. Бул жактын аты Рахман агай. Ошо биздин Төлөс уруусу боюнча силердин сонун тарыхтардымалар боюнча ушул киши жооп берет. Булат Телевден адам. Ошол каган маекти мага уруксат берсеңер, каган маекти ушул биздин агай аз улантса. Макул, сизге уруксат берели, бирок микрофонуңузду алып калайлы. Алып калгыла. Болуптур. Адыл ага, сизге уруксат. Бул жагын Рахман агай айтып берет да эми. Бул жагын угат. Рахман агай, ийгилик болсун. Сизге, силерге да Казбек. Жакшы болот. Аңгемелешип. Аңгемелешип. Ага, эми бул айылдын тарых таржымалыгы кандай болду эми? Көлөкөй өтө албайбы жүрүңүз? Эми кыскача эле айтып өтөйүн. Эми азыркы кыргыз улутунун уруулардын ичинде Төлөс өзүнчө уруу. Бул байыркы уруу. Байыркы Кытайдын Сун Тан деген династиялардын тарыхында Төрөс жөнүндө кеңири маалыматтар бар. Мааниси араба, бийик арабада жүргөндөр деп которулат. Адепки баштаган жери Моңгол Алтайы, Байкал көлүнүн түштүгү, анан азыркы Төлөс көлүнүн тегерегинде көчүп конуп жүрүшкөн. Төлөс бул конфедерация болуп 40 урууну бириктирген чоң уруулардын союзунун аты. Бирикмесинин өзүнчө
Sancara kitabı çıkkan, kızıkkanlar onu alıp okup yatışadı. Yemi oşo töresin içinde bugün. Merkit jana Urkut degen eki uruu bar. Merkit menen Urkutta Murkuttu. O zeki sandarçılar bir tuğgan dep koyuşat. Bu sözde çındık var. 840 yılı azırkı Orkhon jana Selenge daryalarının boyunda Uygur mamleketi bolgonda. 840 yılı oşonu Enesaydan kelgen kırgızlar, kırgız mamleketinin jokerleri basıp alıp Uygur mamleketi joyulup ordunan ulu kırgız mamleketi. Oşol Selenge'den Orkhon'da kalan kırgızlar 3 mamleket düzelt. Kereyt mamleketten, Nayman mamleketten, Merkit mamleketi de. Ar bugün tarıkta yazılı böyle kalan. Yani Merkit degen söz bu Bürküt degenini bildirir. Bürküt. Kanday atalı koyan. Bürküt. Oşol mezgil degen, bundan 1,5-2 yıl murda Süylügön Türk'ü uruğuların diyalektilerin birinden bugünkü Bürküt deken söz Murkut Merkit dep atılgan eken. Bu Türk elinin bayağı bayırkı Türk elinin sözlüğünde de yazılgan. Aba bu Merkit Murkut dep bu janağı Moğollardan çıkkan Çıngız Han'ın uğrunda dağı bir iki aytılıp kalgan yerler var da. Var. Çıngız Han'ın tarihi. Çıngız Han'ın jönde tartılgan kıyından merkitsiz, tüniksiz bolup kalat. Sebebi al tarıkta köp aytılat Çıngız Han'ın apasını bayağı Çıngız Han'ın atası merkitlerden urdap algan bolat, değil mi? Al kine de köp aytılat merkitlerden çaşırap tarkap ketişine Mongol çapkını sebep bolat negizi. Azı merkitler Kazaklarda var. Jalayır dep koyat. Kırgızstan'da mana şu Nokat rayonunda var. Töres aylay. Töres ayıl hükümetinin içinde Töres'tin bir urus katarında saklanıp kalat. Kızıktay bir soru öreyin sizge. Töres dep ataz azı. Töres jergesinde jürös. Anan Töres törün berbeyt dep atap kalışat ko. Ölse körün berbeyt degen bar. Neçe? Emin, bul şındık. Azırkı kırgız uruların içinde 37 esepledim ben. 37 kırgız uruların içinde bunday sıymık menen aytılgan makal başka uruda yok. Sebebi töresler öte öte bayırkın uru olup 40 uruları biriktirgen konfederasyon yetekçisi olgun. Bunlar Kıtaylar menen Mongoldor menen soğuşup birinci Türk kaganatının tüzgün adamlardan biri Töresler bolgun. Azil dep koyatko bayağı tamaşa eretinde söz yok gene. Bu yerde ulu söz bul var gene. Bu yerde 1000 yıllık, 2000 yıllık tarihte bir makalga batırgan, kirgizip koyganda bu ötte mıktı söz. Negizi bu Töres aylı Merkit Murkut degen öte bayırkı kendine. Öte bayırkı. En akırkı kanı çıkkan. Polat Han, Polat Kuşbegi, Polat Tatka, Polat Mırza degen 4 atmenin belgeli olup durup, ayağında han olup, baskınçlar tarafından dar kasılgan Polat, oşo bizim Töresten Polat. Ana yakın tuğganları, nevreleri, ana canaşa turgan, Tolman aylında bugün de yaşap durat. Kılsak abi, Caman Çongo, Süzbey? Yok, Süzbey, Fazbek. Süzbeyt. Batıklara mı etkiler? Bu yani 450 kilogramdan ayak bayağı bir sekerek. Bunu kaç yıldan beri karma atasın? Özünüz kişideki torpağından beri önce. Bunu bıltırı Gorni Altay'dan bir kırgız baldar ülkeleri zap gelişkendi. Nokat'tan satı alganımız. CTÖ'de hazır bir öz kaldı. Anan şu parada kızı bu yıl özüm Gorni Altay'a bağırıp küzdü. 46 baş torpağıdan ap geldim. Özünüz mü? Ha, özüm ap geldim. Oho. Ap gelmeyim hazır koroda turat satkanını sattık. Anan özümüzge bir 8-9 ap geldik. Oğlum mindir be çıkma deyim bence. Mindir et, mindir et, minge üretilgen. Harca. Ama o... Mindir verse bolat. Bir mindir versin korkuyla. Kaymana atı kanday. Kaymana atı.
Kaymanat, kayman kliçkası Rembo. Rembo? Evet. Oo. Bu birli adamla gün kumuş gerek miyince? Canım, indirilere et bu. O? Azı kusurda ulaka çavulak tabi. Ha, ulaka ançamça çavulup durat. Adam çapçuvayı bul. Yok, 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 çapçuvayı. O? Tak, tak, tak. Rembo. Rembo, Rembo. Ula, yavay, bir yatken ha? Ha, yavay. Boyu 1.70 çıkıp basa gerek. Президент өз деле баса белгилеп атат. Сандан эмес сапат көткүлө деп атат да. Мүмкүндө сиз ошого өтүп атат экенсиз толугу менен. Жо, мен өзү мурунтан эле ошондой болсом керек, табиятым алеге кызыгам да. Мындай тазараак нерсе кармагангачы. Өзү негизи мындай сапаты жакшы болсо, кармап, жем берип, от салып, расход кылгандагын актайт да. Эми жөн эле мындай породасы жок айвандарды кармасаң, алар Karmağan gayamonço aktabayt. Sebebi jem jeyt, başka karaş gerek, vakit ketet, menet ketet. Oşondo bunun baası kança olat azır? Em bilbeyim bazarga alıp çıksam bir 150 000'nin ayak bayağıda satılıp kalsa gerek. Azırgı dağ kaparağanda. Birile canlık 150 000. Parodası kanay bunun? Arlovski. Arlovski? Arlovski paroda. Jor çırkay tokşay. Küzde oşo. Rusya'ya барганда, Горный Алтайга барганда Новосибирскийден Рубцовский шаарынан алып келдим муну. Канча калдыңыз муну? Цыгандардан сатып алдым. 3000 долларга алдым. Азыркы басы канча болуп калды ушунда? Басыны билбейм, басыны. Эч ким бакыла элек, бирок 3 жашар тай. Ал кичине багып анан. Улакка түшө элек. Улакка түшө элек, жок. Ошондо быйыл күздө түшүрөсүзбү же кандай? Эми үйрөтүлдү мингени. Күздө эми үйрөтүшөт улакка. Ушу балдар үйрөтүшөт. Анда кийинки жылда, 1-2 жылдан кийин улакка даяр болот экен да бул. Ошондой болот. Басын азыр күчүрө айта албайсыз. Жок, азыр эми бас. Сыр болбосо тиги атыңыздын басын айта аласызбы? Басыны Мына сурап келгендердин басын айтып коёрмун да, мынчасы. Сурап келгендерге эми 20 000 доллар деп өткөндө айттым. Айттым. Берем деп ошого. 20 000 долларга болсо берем деп айттым. Ошондо биздин сомго канча болуп калат? 1,5 миллиондон ашык болуп калат го, э? Ого, бир ат 1,5 миллиондон ашык болсо анда. Жакшы, кылыч эге. Эмне дейсиз? Sizge bağ verdim, rahatsızlık bildirip koydum. Çındığında hazırlıklı uçurda sandan emes sapat köytüp, bugünkünde san köytüyle bir cer kırtışlardı, caylı olurdu, cer kırtışını getirmesinden üydelem nakit, bordo semirtip, bağıp, he? Şunda kulağız, değil mi? O sol caylı olurdu, notunla orup gelip salıp degende. Azamatsız, çındığında Кылчаке бүгүнкү күндө мал чарбачылыгын кармаган инсандарга үлгү болчудай инсан экен. Байли, сизге ырасылык. Биз баралы, айылды кыдырайлы. Айылыңыздарга келип калыптыз эми. Жана башында сиздер менен саламдашканда айтпай койгон сөздөрүмө мына ушул жерден толуктайын деп чечкен болчум. Төлөс айыл аймагы Буга чейин Урка Салиева энебиздин атындагы колхоз болгон, Урка Салиева энебиз болсо, Кызыл Аскер колхозун түптөп, бул СССР убагында өзгөчө бир чоң бурулуш жасап, Батыр кыз деген наамга дагы татыган кези бар. Энебиздин учурда сөөгү мына ушул жерге алып келинип коюлган. Ал эми бул жакта болсо музей бар. Сиздер менен биргеликте кирип, ошол музейди бир таанышып чыксак. Мына Казыбек бул ошо Урка Салиева атындагы музей. Музейибиз 3 бөлмөдөн турат. Бул өзүң көрүп тургандай бул чоң залыбыз. Азыр биз бул жактан баштасак. Бул жака, э? Бул бөлмө эмне деп аталат? Бул негизги бөлмөбүз Урка Салиева Урка Салиеванын бөлмөсүнөн көрүнүш, интерьери. Мындайча айтканда бул жерде бүт ошо Урка Салиеванын колдонгон буюмдары, журган төшөктөрү, нат жабдыгы,
Бул эми бешиги, анан бул жакта кийимдер турат, Турке Салиеванын өзүнүн кийген кийимдери. Өзүнүн да кийген кийимдери, анан калган мынау журкандардан ичинден дагы бүт өзүнүн колдонгон журкан төшөктөрү бар. Калгандары ошо элден дагы топтолгон. Ошол мезгилдеги. Ошол мезгилдеги. Анан Турке Салиеван өлтүрүп кеткенден кийин үйүн өрттөгөндө баягы жакын курбусу Камбар Ниса эже ошо Турке Салиевандын буюмдарын топтоп, анан бизге мына музейге өткөрүп берген. Бул музей 1980 жылы түптөлгөн. Азыр ошо Ош Сулаймонтоо улуттук археологиялык музей комплексинин филиалы болуп аталат. Ушунча бул Турке энесинин бул балдарынан да бир кийинки жашоосу бул трагедиялуу деп айтып калдыңыз да. Менимче кийинки уулдары неберелери орусташып кеткен деп уккам да. Канчалык чындыгы бар ошо? Ооба, туура эле угупсун. Ошо Турке Салиевандын өзүнүн өмүрүн өзүнүн жашоосу трагедиялуу болуп бүтүп эле балдарынын жашоосу да ошондой трагедия менен бүткөн дагы. Колунда ошол 34-жылы 4 февралда түн ичинде өлтүрүп кеткен өзү негизи Турке Салиевандын союп. Анан суукта колунда алей болот да, анан тез эле сууктан өлүп калат экен. Анан кызы баягы ата энесин союп атканын өз көзү менен баягы эшиктин кичинекей мындай тешикчесинен көрөт дагы. Өтө катуу коркуп кеткендиктен сүйлөй албай калат дагы, туугандарында жүрүп тез эле өлүп калат ал дагы. Анан баласы калат, Кеңеш деген баласы. Анан баласы мына Кеңеш деген баласы мына ул э? Орус ооба. Орус Лидия деген аялга үйлөнөт. Бул Кеңеш деген баласы Өзбекстанда балдар үйүндө чоңоет. Анан Лидия деген орус аялга үйлөнөт. Экөөнүн ошо мына Сергей деген баласы Турке Салиевандын небереси. Азыр бизде мына Сергей дейт, небереси. Сергей ушул балдары, ушул чеберелери бизде мына жолдон түшкөнүңөрдө ошо айылдын этегинде атайын колхоз үй алып ушуларды көчүрүп ушул жерде азыркы күндө ушулар жашайт. Айтсаңыз, Турке энебизди эмне үчүн өлтүрүшкөн да, эмне себеп болгон? Турке Салиева энебиз 1932 жылы Кызыл Аскер колхозун уюштурат да, алга башкарма болуп шайланат. Эл бир добуштан башкарма болуп шайланып, анан байларды кулакка тарта баштайт. Анан ошо кулакка тартканда байлар өзүнө душман ашырат да. Анан байлар өзүнө душман ашырып алат. Анан байлар өзүнчө чогулушуп, кантип өлтүрүп, качан өлтүрөбүз деп өзүнчө кеңешме курушат. Абшыраттан үңкүрүндө фильминде көрсөтүлгөн. Ошондо кеңешме курушуп 1934 жылы 4 февраль, 3 февралдан 4 февралга караган түнү кирип, кадимкидей мал сыяктуу ошо күйөөсү экөөнү өлтүрүп кетишет. Анан Турке Салиева колхозуну андан кийинки башкармалар, мынул кыска убакытта башкарган башкармалар мынулар Турке Салиева эжебизди энебизден кийин. Турке Салиева колхозун башкарган башкармалар, анан наркы бөлмөгө жүрсөңөр ал жакта ошо Салиева колхозунун тарыхында калган Мамайнус Кайбали деген башкарма болгон, ошол тууралуу көрсөк. Казбек, мына сүрөттү көрүп турасың килемдеги. Бул Мамайнусов Айвали деген Турке Салиевадан кийинки эң көп 40 жылга жакын башкарма болгон. Ошол мына эшикте көрдүңөр, арчаларды эктирип, Турке Салиевадан ишин улантканда мектеп салдырып, мектепти бүтүрүп, анан мына Салиева колхозунун эң көп ошо Мамайнусов Айвали. Демек, колхозду алдыга сүйрөгөн, агылыктуу иштерди жасаган бул инсан Кайбали Мамайнусов. Дагы кандай бир атактуулар чыккан бул жерде? Ошо Турке Салиева колхозунан чыккан көрүнүктүү инсандар, доктор науктар бар, профессорлор бар, айылдык депутаттар, алдыңкы саанчылар. Бул жерге мына айылдын алгачкы генерал, бул ошо Ош областынан чыккан эң алгачкы генерал Абдрахманов Мырзали деген. Ал жерде менимче чиндери деп коет да, көлүктөр бар окшойт э? Өтө көп негизи документ берилдер, өтө көп эмеси бар экен, көптөгөн документ. Мына генерал майор милиции дейт Абдрахман Мырзалы, начальника УВД Ошко области дейт. Шолохов дейт го, 1978 жылы Кыргызстандын алгачкы генерал болгон киши экен ушул Турке Салиева, э, колхозунан чыккан алгачкы генерал.
Çınlığında biz Simıktanlar insanları bizde Kırgızstan'da çoğu mesken, barakken de gördüğümüzdür. Dağ uşu Tölö Sayla aymağında. Rahmat ejeke. Çınlığında müzeyinizdir ayabay sonun. Jaktımağa. Kelip durgula bizge köp eme televizyondan emelerden kelip ушинтип мал чет өлкөдөн да келсе керек э силерге келип турушат чет өлкөдөн чет жактардан келишет Германиядан Америкадан ушундай чет жактардан келип өтө кызыгуу менен көрүп кетишет тааныштырып турат экенсиз да чоң рахмат тааныштырганыңызга Рашака бул кулап калбай жок кулабайт жүрө бер сунун ортосуна чыгып калбайлар жок чыкпайбыз Oho. Oho. Bu yerge şeyimdi. Sunun ortosuna jetip qalganda el bolduk go. Oha. Bu aya çoğ qancha sotik bunuz? Bu yer köl 90 sotik da. Şu yerge biz balıktın 4 sotun salganbız. Qaysıların? Belamur, Talsolobik, karp, zerkalny karp, sazan var. Sazan. Oha. Forel salmadı mı? Yok yok, forel bizde suğa bulmuyor. Bu sızat suğu var o. Şöyle, köl. Forel daryalar da yaşaydı. Oşunda hazır bugünkü çırda gölde balık var he? Ova. Özgün'den, Rıpkoz'dan alıp geliyiz. Özgün'deki balık çarabadan? Balık çarabadan. Balıkların türlerinin, sortlarının özgüçörlüğü bulamayacak mı? Olur, ova. Sazandaki başka Беламордуку башка, Талсолобдуку башка болот. Басы өйдө төмөн, айырмасы бар, э? Ооба. Бунун караган мээнети кандай экен? Мээнети жакшы эле, жеңил эле. Жеңил. Күнүнө 2 мал тамактандырабыз, жем беребиз. Эртең менен 8'де, кечки 8'де. Валидейс, ишиңиз келип. Ага, болуптур. Мындан дагы көбөйтүп дегендей. Оо. Bunu canlılap koyuşunuz gereken. Oha, oldu. Canlılap koyuşunuz gereken. Buna kırsanız çüşü değil o tavuk olur. Kuday bürsa, canlılayız. Oy, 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 akırın. Oho, şunça tuttunuz bu. Oha. Arzakta koşnanız hazır, suğuk bol, çıkmaya tat dediler. Siz köp tut koyuşu olmalar, ayağı çoğun go. Değendi bu. Çıkkanda çıkıp kalat. Gün suğuk olsa da bugün jakşı tuttuk o balık. Günü gömün bir 3-4 kilo daydan tutam. 1 kilo daydı özüz yeyiz. Bala çakamının ceviz üstü ceviz. Kokandan an komşularına sat vereyim. Ne olarız benimce sazan okşaydı. Bunlar sazan. Ol belamur. Oo, buna. Belamur tez çoğun ayet de kalçıl he? Ha, belamur tez çoğun ayet. Bu kamış. Kamış çeydiken, çöp çeydiken bu balık. Ошон үчүн, э? Ошон үчүн тез чоңоюп кеткен бул балык. Мына балыктар көр. Уху. Бул жакта да кичинераактар жүрөт. Бул да беламур, э? Бул да беламур экен. Балык көл өзүңүздүкү да? Балык көл өзүмдүкү. Мен да бир тутуп көрсөм болобу? Болот. А бир тутуп көрөлчү. Мага кайрмазды мага бериң, э? Э, бол, мына ошон кармай ошондо сен. О. Ана бир карап салып коёюн, э? Жаңылап. О. Азыр эмне жем менен салып атасыз? Азыр мака, буудай, өнгөн буудай менен мака салып атам. Азыр тутканга? Тутканга. Мына башында сөл жан окшойт, э? Азыр мына сөл жан дагы салып атам. Сиздин көлмөңүз бир аз чаканараак экен. Канча балык батат? Балык? Билбейм, бир тоннадай батса керек. Болсо керек бир тоннадай. Азыр канча балык бар экенин билбейсиз. Билбейм эми судасында да. Бар бирок. Негизи буну кандай киреше катары пайдаланасызбы же? Жок, буну балдар менен, достор менен буну бир хоббимдай тутуп эс алганга. Киреше деле ошол энди бул көңүл ачып хобби кылабыз да буну тутуп эс алабыз. Сурам жылоо болсо бир аз сатып коебуз. Сатылат ожомчу сурам жылоого. Сатабыз дагы алып. Негизи эс алуучуларга? Негизи эс алуучуларга. Эс алганга. Азыр балыктарыңыз канча килограммга чейин чоңоюп калды да? Өзүнүн божомолдо менен. Божомолдо ушу 5 килодай бар. 5 килодай 5 килограммга жетет чоңдору. Ошол чоңдор тутканбыз өткөндө ошондой 5 килограммдыкта.
Bizge nasip etebir ekan azır. Kuda kalasa nasip etet ha. Anarbay ağa. Oy. Buga emi sabır kerek eken da. Sabır kerek buga. Küç kerek, zerpey oturup tutuş kerek da bunu. Emi men waktım tarayım. Men tuta albadım okşayt. Barayın emi men. Siz maqul. Tuta beriniz. Айыл кыдырайды. Келип тургула. Мейли. Мейли, отура бериңиз. Болуптур. Мейли, аман болуңуз. Болуптур. Жылдардагы Улуу Атам мекендик согушта курман болгондордун эстелигин түбөлүккө сактайбыз. Быйыл Улуу Атам мекен согуштун бүтүшүнө 75 жыл болду. Ооба. Чындыгында биз 9 майга 5-6 күн эле калганда же ошол 9 май күнү гана ушул ардагерлерибизди эскереткенбиз. Менче бул адамдык касиетке деле, акылга деле сыйбаган нерсе болсо керек. Анткени биздин жаркын келечек үчүн кан жанын аябаган ардагерлерибизди бул жүрөк түкпүрүндө күн сайын ар дайым сактап, эстеп, эскерип жүрүшүбүз керек. Нокат районунан 6800 жоокер согушка аттанган болсо ушул Төлөс айыл аймагынан 901 ал эми алардын 322'si кайтып келген болсо 579'у ошол жакта курман болгон. Учурда өзүңүздөр билгендей эле согуш ардагерлери азайып баратат. Мына ушул Төлөс айыл аймагында бир да согуш ардагери калган эмес. Алардын аты мына ушундай таш бетинде гана жазылып калат. Ошон үчүн аларды ар дайым эстеп жүрөлү. Anlaşlar, rastlar ve... Anlaşlar, rastlar ve... Ooo, solmun, ırdam, çorda ve... Biz de sizin elek bayramımızda, Navruz bayramımıza kuş kepsin. Ooo, solmun. Ooo, anlaşlar apalar, rastlar ve... Bayramımızlar menen. Bugün bayram ayağı solmun o sizlerde. Solmun oturma sizler. Otur öreyim sizlerge. Ooo, апалар эми ушул топ жөнүндө айтып кетпейсиздерби? Бул кандай топ болду? Топтун максаты ушул Уркуя Салиева эжебиздин музейинин алдында уюшулган көп жылдан бери максатыбыз эженин жетпей калган максатына биз жеткирүү. Алдыбызда жаштарга үлгү болуу, унутулуп бараткан каада салтыбызды элге көрсөтүү. Ошон үчүн биздики Уркуянын урпактары элдик этнографиялык ансамбль деп эсептелет. Биз ушул кандай болсо кароо конкурстарга ошолорго өз немеси менен программаны даярдап барып дайым гран-прини алып келип атабыз. Канча жыл болду эле? 30 быйыл айын 35 жыл болот ансамбльге. Эми ушул уюшулуп эле жок болуптур деген нерседен алыс бололу деп ушуну кармап келатабыз. Бизден кийин Кыргызстан боюнча көтөрүлүп ошол чапалар чыгып атат. Мына өзүбүздүн айылда дагы ушундай 3-4 ансамбль бар. Бүгүн ошолор сүмөлөк кайнатып өздөрү отурган экен бизди конокко чакырды. Аксакал деп сыйлашып. Конокко келип отурат. Ошол алардын эмеси менен сыйлагандарына рахмат. Бизди ушул аксакал деп. Ошол буларга да ийгилик каалайбыз, бизге окшоп жоголбой, жакшы түптөсүн деп тилеп кетебиз ушул ансамбль ушул максатыбыз ушул. 35 жылдык тарых бар. Тарыхы кенен апалар бир сонун бир чыгарма аткарып берсин анда, э? Кандай дейсиздер? Аткарып бересиздерби? Мейли биз этно болгондуктан элдик Паризат деген ырды кишини тартуулап берели. Паризатой, Паризатой,
sonun, sonun. Аябай сонурду айткансыздар. Күнүңүздөргө береке. Ана мен бул жакка өтөйүн. Сиздер майрамдык маанайды уланта бериңиздер. Жакшы отуруңуздар. Сүмөлөк жакка өтөйүнчү мен, э? Ооба. Кандайсыңар? Кандай кандай кел балам кандай жакшы кел кандай кандай мындай турып алалыкчы анан сүйлөйүн а мындай турып алып сүйлөйлүкчү сонун кайнаатат казек жана мен сага Элдик таланттар аялдардан чыккан ак жолсан энелер ушулар. Мен азыр бүгүн мындай жакшынакай маанайда бир эки куплет ыр менен гүлдөсө катары сунуп коёюн. Сонун. Ооба. Жаз жадырап келген кезде гүл жайнап. Аял заттын майрамы да башталат. Ал анткени аял заттык сезимде жаз гүлүндөй бир назиктик байкалат. Айтылат сөз жазда сүйүү башталат. Ал сүйүүлөр аял затка арналат. Жарыктыкка адам заттын учугу асыл эне аял заттан башталат. Ошол ошол жаздын жытын жыттап бир жакшынакай жаз айлары менен сыймыктанып биздин эзелтеден болуп келген жүрүлгөнү баштап сүмөлөк уюштурган элек. Азыр учурда sen sizlerin nazarınızda bir ırızı sunuştap koysağam. Buluruz. Buluruz. Köçmen kırgız dep atalat. Bu ırdın sözü men kalem sağımdan jaralgan. Özüngüzdün, e? Özümdün kalem sağımdan jaralgan. Eldik obomda aytılat. Sözü meniki. 2016 yılı köçmendör oyununa barganda ушул ыр жаралды эле. Köçmen kırgız degen. Анда эмесе символ катарында менин энелерим ушуну ырдап жүрүшөт. Сыймыктан урдап жүрөбүз. Ошол урду аткарып койго уруксат бересиңерби? Кандай эмесеби? Уруксат берем да. Сон. Жүрдүм дедирген колдо келген Теңирде Улуу Жибек жолунда тарыхы бар элде Улуу Жибек жолунда тарыхы бар элде Улуу Баштыгын кырдын кураган аяз аттан ханыша датка энем курбан Сонун чыгарма Турбаева бул. Ой, рахмат. Жактыбы? Аябай жак. Бул жерде сүмөлөк турат. Эми сиз өзүңүз айтып калдыңыз, бул илгертеден биз ата-бабаларыбыз жасап келген сейлүү тамак деп коебуз. Ушул жөнүндө бир кыскача бирөөңүздөр айтып бербейсиздерби? Кимдер? Ооба, бул жөнүндө азыр биздин жакшынакай топтун жакшы бир байбичеси бар. Исмайлова Амара деген кызыбыз. Айтып берсинчи ушул сүмөлөктүн таржымалы боюнча. Бул сүмөлөк ата-бабаларыбыздан илгертен бери калган сүмөлөк. Бул сүмөлөктүн жарашы биз биринчи буудайды алып таза жууп, бир күн сууга салып өндүрөбүз. Өндүргөндө мындай болуп аркасы өзүнчө жыш болуп, муну магызы чыгат да. Магызы чыккандан кийин мындай болгондон кийин муну жанчып 3 жол сокууга салып. Анан жанчып 3 жол өткөзгөндөн кийин анын магызына уунду, буудайдын унун кошуп, казанга салып, май, таш кошуп, аралаштырып салып
таңаткыча ушул мусулмандар илгеттен бери келатып шаан шөөкөт менен эркектер дарышана түлөп өткөзүп аялдар ушу сүмөлөк менен илгеттен бери келе жаткан негизи символу мына ушундай алас алас арбаледен калас жерим даңга толсун буудай даңга толсун элим наңга толсун бала чакан ырыскысы болсун дайым ак жолтой болойлу кыргыз эли бейпилдикте тынчтыкта жакшылыктарда жашайлы дүйнө элине тынчтык берсин кыргыз элине тынчтык берсин ошонун катары биздин үйдө ар бир үйүңөрдүн үйүңөрдө кыргыз элимде мусулман калкыда асманыңар ачык маанайыңар жарык жүзүңөр жарык ушундай бүгүнкү күндө ушул 2020-жылы шаан шөөкөт ар бир күнүңөр бүгүнкүдөй майрамдай өссүн бала чакаңар менен мектилесиңер тилегиңер кабыл болсун алыстагы биздин өкмөтүбүздүн оңголгону жалаң кыргыз элинин оңолгону энелердин жүрөгү гана дүйнөнү мээрим менен сактайт ошон үчүн биз дайым дуабыз кабыл болот омин кабыл болсун ушу тилектер омун аллах акбар рахмат умайна рахмат куш кепсиздер баарыңыздар Çok rahmat, papalar. Mayrandı, jakşı ulan teberimizler hemi. Boltur ama. Meyli. Boltur. Boltur. Meyli. Ova, gel turaz. Makul. Boltur. Ova. Çürüverdin mi? Şüphe yaptır. Bağınıza barayla ikisine yardımlaşayın. Meyli, hürmet görüşürüz. Ötünç bolunuzlar. Ne kıldık anda? Ayıldın. Ne? Bağınan almalı kalkoz bağınan. Size ilgili otak. Ne yüzü coğuş bulup karakan adamla yürüyüp kalıp da.